Сабагыбыздын темасы муун жана анын түрлөрү. Сөздөр фонетикалык жактан муундарга бөлүнөт. Бирден менен айтылган бир же бир нече тыбыштардын ыргагы муун деп аталат. Мисалы: апа, жер, кант. Биринчи сөз эки муунга ажырат. Апа эки муунга. Биринчи мууну бир, экинчи мууну эки тыбыштан турду. А бир, па эки. Экинчи сөз үч тыбыштан турду. Үчүнчү сөз төрт тыбыштан түзүлдү. Кант. Сөздө канча үндү катышса, үндү тыбыш катышса, ошончо муун болот. Демек, жер, кант дегенде төрт тамгадан турганына карабастан, бир үндү болгондуктан бир муунду түздү. Кыргыз тилинин төл сөздөрүндө муундар бир тыбыштан тартып төрткө чейинки тыбыштардын айкалышынан турса, орус тилинен өздөштүрүлгөн кабыл алынган сөздөрдө 5 тыбышка чейин жетет. Мисалы: өмүр, бала, таштак, барк, фронт, взвод, штраф. Демек, бул жерде өмүрдө 2 муун, балада 2 муун, таштак 2 муун, барк 4 сөздөн турса да 1 муун, фронт башка тилден кирген сөздөр, орус тилинен киргендиктен бул 5 тамгадан турса дагы бир гана муундан туруп атат. Фронт. Взвод бул дагы ошондой 5 тамгадан турат. Штраф бул дагы 5 тамгадан тургандыгына карабастан, булар бир гана муунду түздү. Үндүү жана үнсүз тыбыштардын өзүрө айкалышып келиши боюнча тилибизде төмөнкүдөй муундук типтер бар. Муундун типтери кандай типтер бар экен? Биринчи, бир гана үндүү тыбыштардан турган муун. Буга ата жазабыз. А, та, же, у, лак. Экинчи, үндүү анан үнсүз тыбыштан турган муунду алат экенбиз. Буларга от, мына үндүү анан үнсүз тыбыштан турду. Эт, бул дагы үндүү үнсүз тыбыштан турду. Өч, Ö үндүү, Ч үнсүз. Уч, У үндүү, Ч үнсүз. Анан ыш жана башка сөздөр. Үндүү, Ш үнсүз. Демек, үндүү кошулган үнсүз тыбыштардан турган экен. Үчүнчү, үнсүз, анан үндүү тыбыштан турган сөздөр. Мүчө, мисалы үчүн, мынакей. Мүчө. Үнсүз, андан кийин М үнсүз, үндүү, Ч үнсүз, Ö үндүү. Үндүү, үнсүз, анан үндүү тыбыш болду бул. Сана. Ка, па. Булар дагы ошондой болуп атат. К, П үнсүз, А үндүү. С, Н үнсүз, Алар үндүү болду. Төртүнчү. Үнсүз, үндүү, кайра үнсүз. Буга мисал келтиребиз. Көп. Мынакей. Көп. Бул жерде үнсүз К, үндүү, анан кайра үнсүз П. Көл. Бул дагы ошондой болуп атат. Бат. Б, Т үнсүз, К, Л үнсүз, ортосуна үндүүлөр кетип атат. Жол. Таш жана башка сөздөр. Бул жерде Т, Шлар булар үнсүздөр болду. Бешинчи. Үндүү, үнсүз, анан эки үнсүз. Демек, катар келет экен. Бешинчи, үндүү, үнсүз болду. Өрт. Демек, бул үндүү, Р, Т үнсүз. Айт. Ый, Т үнсүз. А үндүү. Эрк. Мынакей. Демек, бул жерде бир үндүү, эки үнсүз болду. Үндүү кошулган үнсүз болду.
жана башка сөз деп коелук. Жана башка сөздөр. Андан кийин 6-чы үнсүз, кайра үндүү, анан эки катар. Бир үнсүз, бир үндүү, эки үнсүз катар келет экен. Мисалы, даңк, даңк, даңк. Мына бир үнсүз, андан кийин ың үнсүз, к үнсүз. Март, март. Мынакей р үнсүз, т үнсүз, эки үнсүз катар келди. Бир үндүү. Андан кийин дарт, дарт. Мында дагы р, т, р, т. Кырк, кырк. Мында дагы р, к, анан к болду. Демек, мына ушундай типтери бар экен. Эми муундун түрлөрүнө токтолобуз. Кыргыз тилиндеги муундар кандай тыбыш менен башталып, аякташына карай ачык муун, жабык муун, туюк муун болуп үчкө бөлүнөт экен. Ачык муун жалаң үндүү тыбыш менен турса, же үнсүз менен башталып үндүү менен аяктаса, ачык муун деп аталат. Мисалы үчүн, эки. Мынакей, азыр биз ачык муундарга мисал келтирелик. Эки. Бул жер бөлүнөт. Ар, ча, арча. Ал, ма. Демек, үндүү менен башталып, үнсүз менен, үндүү менен башталып, үндүү менен аяктап атат. Же болбосо, мынакей, азыр айттык, үнсүз менен дагы башталып, кайра үндүү менен аяктап калышы мүмкүн экен. Ката, та. Демек, ачык муунубуз үндүү менен башталып, үндүү менен аяктаса, же үнсүз менен башталып, үндүү менен аяктаса, бул ачык муун болуп эсептелет экен. Жана башка деп коелук. Жана башка сөздөр. Жабык муун үндүүлөр менен башталып, үнсүздөр менен аяктайт. Буга мисал катарында мисал алабыз бул жерге. Ак, ак, ок, ай, ор, үрк, эк. Жана башка сөздөрдү алсак болот. Демек, үндүү менен башталып, үнсүз менен аяктаса, бул жабык муун болот экен. Эми үчүнчүсү туюк муун. Туюк муун, көч деген сөздү алалык. Мынакей көч. Үнсүз менен башталып, үнсүз менен аяктаса, бул туюк муун болот. Күн, күн. Мынакей үнсүз менен башталып, үнсүз менен аяктады. Бет, бет. Үнсүз менен башталып, үнсүз менен аяктады. Кат, кат. Үнсүз менен башталып, үнсүз менен аякталды. Кыш жана башка. Кыш. Үнсүз менен башталып, жана башка. Демек, үнсүз менен башталып, үнсүз менен аяктаса, бул туюк муун болот экен. Андан сырткары, йоттошкон тамгалар өз алдынча муунга ажырашат. Йоттошкон тамгалар өз алдынча муунга ажырайт. Мисалы, с, анан я болот. Андан кийин к, бойо, бойо. Жана башка сөздөр болуп атпай калды. Бойо. Дагы акыркысында ажыратуу жана ишкертүү белгилери өзүнүн мурунку муунга тиешелүү болот. Өзүнүн мурунку муунга. Мисал үчүн, мисал келтирсек, мынакей, бул жерге астына жазалык. То. Демек, мынакей ичкертүү белгиси өзүнүн мурдагы муунга тиешелүү болду. Мында ажыратуу белгиси өзүнүн мурунку муунга тиешелүү болду. Консультация дегенди алалык. Консультация. Демек, бул жерде мынакей ичкертүү ажыратуу белгилери өзүнүн мурдагы биринчи муундарга тиешелүү болот экен.
Oşontyp biz bugünkü sabakta muğun jana anın türleri boyunça jalpy maglumatga ие bolduk.